Судах милли мектебимиз ачылгандан биринчи күндөрдөн башлап чалышам. Энди 16 жыл болду. Менин угумда чок максатлар тура, чунки мен башлангыч сынып окуучусу. Балалар янма соллернин келселер, мен уларга эр вакыт жардым этмеге тырышам. Ош сетпештерларымды берем. Талебелерме өз балама кибы жардым этем. Китапларны окуганда кызын хырым татар милли байрамларыбызды, урф адетлерибизди ашламага тырышабыз. Эр күн талебелер менден яны кешафатлар беклейлер. Дерслерге азырланганда буну көздө тутам. Милли мектепте чалышканым үчүн мен бек гурурланам. Эгер бүгүн менин угумда Зинат Салямага керек болсайды, мен кенеде ожо улмага истер эдим. Милли мектепте чалышып, балаларны окутуп ве тербие бермеге чок жылдар девамында истейм.